Жалпы аянты боюнча өтө чоң, 9000 квадрат метрге жакын мектеп болду. Ал жерде баардык бүгүнкү күндүн талабына туура келген баардык нерселер каралган. Мисалы, бий кружогуна ылайыкташтырылган атайын залдар, спорт залы, атайын кулинардык окууларды өткөрө турган залдар, токарларды окута турган залдар, плотниктердин окута турган, баардыгы өзүнүн жабдуулары менен камсыз болгон класстары менен курулду. Салып берип аткан стройкомпания «Ясин Курулуш». Бул жерде бригада кылып бөлүп, ички жасалгалоо өзүнчө бригада, мектептин сырткы жасалгасы өзүнчө бригада, мектептин тегерек четиндеги инфраструктураны жакшыртуу ал өзүнчө бригада болуп, жумушчулар убактысын текке кетирбеш үчүн ушул жерде жатып, күнү түнү түнкү сменде да иштеген жумушчуларыбыз калып иштеп атат. Бул өтө өзү чоң мектеп экен, проект сонун мектеп да. Мындай Бишкектин ичинде да мындай мектеп жок. Сонун проект. Ушуну сонун кылып бүтүрүшүбүз керек да, уят болбогон. Бүгүндөн баштап ушул жердесиң. Жок. Азыр бүгүн 1-би? Ооба. 15-инде тапшырасың. 15 күн. Жарайт. Мынакей жүздөгөн куруучуларыбыз мына бүгүнкү күндө Мурас Ордонун эли күткөн 17 жылдан бери үмүт кылган мектебибизге мындай кызмат кылып атат. Ошол кызматтарын биз баягы кайдыгер карабастан жергиликтүү тургундар, активдүү тургундар баардыгыбыз биригип алып баягы иш кылдык да, буюрса. Азыр баардык ушу жергиликтүү тургундар, жалпы эл сүйүнүп атышат. Анткени буга чейин ошол Мурас Ордо жаңы конушунун тургундарынын балдары эки жака бөлүнүп окушчу. Биринчиси 1-Май районундагы бир мектепке, экинчиси болсо ошол жердеги биздин Аламүдүн районундагы Озерный орто мектебинде. Азыр баардыгы бир жерде окуп, терең билим алууга азыр шарт түзүлдү.